эч качан ичиңе жутпа. Ичиңе жутпа. Өзгөчө эркек кишилер бардык проблемасын ичине жута берет да, жүрөккө камдай берет, сыгыла берет. Билесиңби, бул дүйнөдөгү матактар, бул дүйнөдөгү проблемалар эч качан мына жүрөккө түшүрүшкө ылайыктуу эмес. Мына жерде фильтринг болсун, мына кекиртектин ылдыйга тамак аш өтсүн, жеп аткан нерсең, ичип аткан нерсең өтсүн, ушундай. Бирок кайгы, проблема, түйшүк маселелер буларды өткөзбө. Сен ойлоп атасыңбы, $100,000 бардык проблемам чечилет. Миллионго дагы чечилбейт. Миллиард доллар керек болсо иштейсиң, табасың, бирок дагы эле проблемаларың болот да. Ичиңе жута турган. Сен эч качан ичиңе жутпа. Өзгөчө акча маселесин. Бүгүн өтө көп маселеде акыл менен ойлонуп чечиле турган маселелерди жүрөгү таштап атат адамдар. Өзгөчө жаштар. Ошондуктан сигарет чегип атат, насвайын чегип атат. Жүрөгү таштап эмне? Ал математика башыңда чечилет. Квартира табыш керек, болду. Киришим керек, жашашым керек, айына 30 000 беришим керек. Бул математика башың мээме ойлонуш керек, жүрөк менен эмес. Жүрөк менен ойлонуп сен эч качан жеңбейсиң, жеңилесиң, инсульт, сахар, оору болосуң, өлүп каласың эртең. Ошондуктан да ичиңе жутпа. Сен катын эмессиң, аял киши эмессиң, аял киши жүрөгүнө жутат эмне болсо, сезим менен жашайт. Жүрөгүнө жутуп, көз жаш менен чыгарат. А сен көз жаш катын эмессиң, көз жаш ыйлап отурганга убактың жок сенин. Ошондуктан эркектер кайрыларым эч качан ичиңе жутпа. Дүйнө маселесинде, акча маселесинде бардыгы мээ менен чечилиш керек, математика менен чечилиш керек, жүрөк менен эмес. Жүрөгүң Аллахтан корксун, көбүрөөк зикир менен алек болсун. Ошондо тынчтык табат жүрөгү. Эгерде эркектин жүрөгү тынч болсо, бардык маселеси мээ менен чечилип кете берет. Когда бул жүрөк пустой болуп калган болсо, дүйнө маселелери кирип алат да, анан сыгылып жүрө берет. Арагын ичип, пивосун ичип, сигаретин жыттап. Ошондуктан ойго.